Жашы 60-ты таяп калган Капчыгай айылынын тургуну Исабек Тогонов жарым жылдан бери үй бүлөсү менен Батирде жашоо кечирип жатат. Өрттөлгөн үйүнүн курулушу жаңы жылга чейин, андан соң март айында бүтөт дегени менен жакынкы күндөрү көчүп келе албастыгын айтууда. Үйүнүн дубалдары бүтүп, чатыры жабылган учурда курулушчулар ишти таштап кетип калган. Курулуш токтогон, азыр жок дегенде 10 күн болду окшойт. Эч ким жок, материалым жок, рабочийам жок. Өзүбүз бактайда квартирада жашап атабыз, бирөөдүкүдө болду, эгеси эм жазып болуп калды эми иши көбөйөт. Бизам келип бир тирикчилик кылышка иш кылышыбыз керек. Кургандары өтө өтө сапасыз да, мына аларда немеси жок да. Бул мындай жака крепление кылыш керек. Мен ошол үйлөрдө көргөн, бүгүн прорабга айттым, мынанын болбойт ай дедим. Мунун мисалы үчүн Худо билет да 2-3 бал жер тирөөгө эм жаш бербейт да ал. Өткөн жылдын сентябрындагы каргашалуу окуяда Баткен районунун Достук жана Капчыгай айылдары тажик аскерлери тарабынан толугу менен өрттөлүп тонолгон. Өлкө башчысы Садыр Жапаров эки айылды жаңыдан түптөө тууралуу тапшырма койгон. Капчыгай айылында 77 үй курулмак. Учурда 20 гана үй бүткөрүлгөнүн айыл башчысы билдирди. Өтө эле сус болуп калды да, мына бүтөөр жака чекел, мына өзүңөр көрүп турасыңар, бардыгы агарып турган менен ички жасалгалары бар да. Көп бүтө эле ал ички жасалгалары, тышкысын бүтүрүптүр. Ылдый жактан бир 20 үй тапшырылган. Болду, калган алып мына бул тарап, мына айылдын основной бөлүгү жактан ал үй бериле элек. Курулуш иштеринин солгундап кеткендигин жергиликтүүлөр жумушчулардын эмгек акысынын убагында берилбей жаткандыгы менен байланыштырат. Курулушка керектүү каражаттары да кечиктирилип, жумушчулардын убактысы текке кетет. Устачылык менен үй бүлөсүн баккан курулушчулар убактысын текке кетирбей, акчасы бар жака кетип калышканын айтышат. Майга барат да, майга барып апрель аяга чейин бүтүрсө, шунда бүтүп калышы мүмкүн, иштесе. Иштебесе ал жок да, эч ким жок мына көрүп турасыңар, эч ким жок. Же рабочий жок, же жетекчи жок, же бир материалы жок. Аз баз иш кылса пулуну бербедилер. Анан кийин кетип калды алар да. Көбү тактабайт этет. Баткенде барып иштеп ататтар, пул бербесе эч ким иштебейт экен да атай. Кагы эле пул да экен. Пул берсе рабочийлер, пулун нак болсо рабочийлер кесе керек да. Курулуш иштери кечигип жаткан үйлөрдө доор курулуш ишканасы курууда. Жалпысынан 57 үйдү толугу менен бүткөрүү милдетин алган. Акча каражаты жетишсиз болуп токтоп калганын аталган ишкананын жетекчиси билдирди. Учурда жумуш кайрадан жанданып, 15 күн ичинде бардык үйлөр ээлерине тапшырылат дейт. 15-апрелге эң кечиген беребиз деп мен баягыда Абыл облус администрацияда совещание болгондо ошондо ошол жерде ошол акыркы срокту койгонбуз. Бүтүрөбүз азыр. Толугу менен иш кетип атат. Ошо акчадан эме болгонунан 1-2 күн туруп калдык. Чынын айтсам бир 4-5 күнгө туруп калдык да. Акча чечилбейчи. Анан акчаны качан чечип берип баштаганынан анан кайра ишти башташтылар. Кыргыз тажик чек арасында орун алган каргашалуу окуяда жалпысынан 418 турак үй жараксыз болгон. Турак жайлар март айы ичинде бүткөрүлүп пайдаланууга берилет деп убадаланган. Турак жайларды калыбына келтирүү үчүн өкмөт 1,3 млрд сомдон ашык каражат бөлүп, октябрда иш башталган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.